Аябай сонун, дагы жакшы күн десем болот. Аптанын аягында бүгүн Нурбек экөөбүз, кудай буюрса, ачкычын алып отурат. Ачкычын алып, сүйүнүп отурабыз. Нурбек эке, ачкычты беребиз. Мына, үйүңүздөр куттуу болсун! Рахмат. Жакшылыктар болсун! Салам, мына, сиздерге беребиз. Чоң рахмат. Ассалому алейкум. Биз ушу апрель айында, орозо айында кежин өзүбүзгө кайрылып, Самарага тааныштар аркылуу алганбыз номерлерин. Ошо менен анан биринчи болуп мына Жаныбек иниме чыктым. Ушу менен кабарлашып, тез аранын ичинде эле сделкага чыктык. Уже одобрение түшүшү менен эле сделкага чыктык. Бир ай, 1,5 ай болуп болбой, төртүнчү, бешинчи үйдөн кийин уже мына үйдү тандап, ушу үйдүн азыр ээси болуп турабыз. Сүйүнүп атасыздарбы? Сүйүнүп атат, кубанып. Самарага, Жаныбекке, Зульфия деген кызга өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Өтө жакшы иштеп беришти. Ойлонбодук, башында кыйынчылык болот дедик, бирок жеңип кеттик. Тез аранын ичинде ушул үйдү алып, ушул үйдүн ээси болуп отурабыз азыр. Ошо каалоо, кайрылгыла кечириңизге. Чоң рахмат Жаныбекке, Самарага, Зульфияга. Алла ыраазы болсун, ишиңерди ийгилик. Алла ыраазы болсун силерге, жакшы ишиңерге ийгилик болсун. Ачыгын ала келдим да, өзүбүздүн компаниянын атындагы футболка. Ошондон бизди эстеп кийип коюңуздар. Чоң рахмат. Башка сөздөр бар. Жалаң ушул сөздөр калды. Жаныбек өз жалгыз эле келди. Эми кудай буюрса, үйгө көчүп киргенден кийин, анан кийин Чакырып, белектерибиз бар, белектерибизди беребиз буюрса. Алла ыраазы болсун силерге, чоң рахмат. Куттуктайм дагы. Рахмат. Рахмат.